yaxşı gün görmədi də. 5 il özüm yanımda bosuyam, qorxub yaşadı. Zulhum vardı, ölügü sandığı deyikən deyib, doğlap qaldı. Rehabilitasiyalıq işlərdə cüzgüş gerek, bir neçə ay. Telefonda yok, o yapma, öz ağır olsun, ayağım kanı kaybetti, değişme yaptı. Ekimin 22-ci yılı Oştoğu iki kelindin ölümü koğumçuluktun üşün aldı. 24 yaştağı Şahnoza menen 38 yaştağı Zulhumardu küyelörü mıkaçılık menen öltürgün. Üybülö zombuluğu 6 jetkinçektin can düğünüsünü taq salıp jetim kaltırdı. Yaşı gün görmedi de 5 yıl özüm yanımda bosuyam. Yaşı gün görmedi 5 yılın içinde. Özümdün yanımda bolsa dağı korkup yaşadı. Balama boğurum oruytili. 5 yılın içinde meni menen birge bolsa da erken yaşay alğan jok. Kayakka barsa meni menen birge barat, birge kelet. Öz aldınça eş jakka çok jemes. Kızgandı, ayabay kızgandı. Barınan kızgana verdi. Akırı öltürüm dep söz çıkara baştadı. İç işin de baştadı. Kızganıp köpana boldu. Akırı öldürüm ben dep gap çıkarıp aldı. İç oladır, içip gel orada. Mukaddas Umarova'nın 24 yaştağı kızı Şahnoza'nı bıltır oktyabr ayında küyösü bıçaktap öltürgün. Kelindin artında iki oğlu kaldı. Geçes köçödü, ben eşiklerde kütörü birim, ben emardı. Tünü alastı beşikte kütörüp çürdüm, emçikten çıgalek bolçu. Apasın izdep ıylap iki ay kıynadı. Emi bir ay boldu emçik izdeyi kılganına. Çoğunan da uşu kişinekeyi kıynadı. Baldar gözünü görünbödü da, uvalına kaldı baldarın. Bir zamatta balamdı uçurup çıkıp gitti. Bir paslı gücür adım çıkıp gitti balam. Bıçak çep kansırap jatkan Şahnozanı bakçadan kelgen 4 yaştağı balası körüp kalgan eken. Tayenesi Mukaddas Umarova ulu neveresinin azırkı avalından çoçulap çatat. Apasın bir dağı sorup ayatışat. Birok içindeki balası telefonunu görüp kalsa, apam, apam deyip kıynaydı. Men kızımdan süretlerin telefonumdan öçürtüp saldım. Görsömeli kıynalıp kettim. Apam gana, apam kayda getti deyip jatat çoğun balası. Kişinekeli kılıp jatışavı bilbeyim. Çoğun balası emile törtkö çıkan. Özümünün yaşap jatışat. Kişinekeli balası bir yarım iki ayday ayabay kıynadı. Көөтпөйлө ушундай эле окуядан Кара Суу районунда да 4 бала жетим калды. 38 жаштагы Зулхумарды жарандык никедеги күйөөсү өлтүрүп, сөөгүн сандыкка катып койгон. Мен хамыр кылатыбым, о женим мады иши. Мен камыр жүрүп жаттым эле. Жолдошум үйгө жакын эле жерди иштейт. Иштен келип калды эле балдар ага үйдөн жет чыгып атат. Карап коюңузчу деп калышты. Мен камырды жүрүп бүткөнү калганда кокуйлап Зулхумордун өлүгү сандыкта экен деп кыйкырып калды. Шаша буша колум камыр боюнча чуркап келсем, сандыктан кызымдын буту чыгып туруптур. Уруп кесем, оягы чыгып турупту да. Отила Акбарова ал каргашалуу күндү эстегенде муун жүнү бошоп кетет. Улгайган кезде кызынын өлүмү, колунда неверелеринин жетимсиреп калышы чоң сыноо болуп жатат. Күндө апасын сураган неверелерине тайене жооп таба албай азап чегет. Айласы кеткенде топурак суутатко деп аларды кызынын бейитине жетелеп барган. Бирок балдар болбой эле энесин сурап күтүп жүрүшөт. Алар өлүм эмне экенин түшүнө элек. Биринчи ирет ал балдарды психолог эле эмес, ал жерде невролог, ал жерде психотерапевт да иштеш керек да. Себеби дегенде ал балдардын ички дүйнөсүндөгү көңтөрүш деп айтат элем мен ушундай окуялар болот. Себеби башка бир адам кол салса дагы аны бир кандайдыр бир актап, кандайдыр бир жолдор менен жакындары коргомокта ошо балдарынчы. А бул учурда өзүнүн атасы болуп атат да, жакындары болуп атат көп учурда. Ошондуктан балдар менен терең иштеш керек болот. Алар менен бир жолу эмес глубокая реабилитация деп коет. Балдар көбүнчө жабык болот да. Ал балдар ал окуяны чындап эле ачык айтканга даяр эмес болот. Себеби бул экөө тең жакындары болуп атат. Ошондуктан ар бир бала менен индивидуалдуу өздөрүнүн атайын терең методикалары бар. Кээ бир учурда бала сүйлөбөсө, ал баланы ошол күнү сүйлөтпөй эле
koyuş gerek de al bala özü dayar buluş gerek. Birok al dayar bulgunga bir nece ıkmalar var. Oşul ıkmalar menen jekeçe bir tuğan tört balası bar bolso da ar bir balası menen jekeçe iştöögü abzel bolot. Күйөлөрүнүн колунан мээрт кеткен эки келиндин тең балдары жана жакындары эч кандай психологиялык жардам ала элек. Алардын жакындары кимге, кантип кайрылып жардам сурашты да билбей калганын айтышат. Адвокат Мухайо Абдраупова мындай учурларда мамлекеттик мекемелер, милиция, кризистик уюмдар окуяга дароо реакция кылып, бири-бири менен тыгыз иш алып барышы зарылдыгын айтат. Кризисный центрлер ошондойлор жардам беришет, НПОлор жардам беришет, билгендер өз психологторуна чакырып, психологтору жардам берет. Юристтери болсо юридический тараптан жардам берет. Информационный тараптан мамлекеттик органдарда билип өздөрү жиберип турса жакшы болот эле. Сот защита, милицияга түшкөндө, например, милициялар уже билет да кайсы келген случайларда уже балдары бар экен деп сот защитага направлять этсин. Ошондой кризисный центрларга жиберип турушсун. Ошондой болсо жакшы болот эле. Тыгыз иштесе бирге ошол общественный фонддор менен государственный мамлекеттик органдар. Мыйзам боюнча ата-энесинин бирөөсүнөн ажыраган балдарга мамлекет тарабынан жөлөк пул каралган. Балдар кимдин колунда калса, ошол тарап тийиштүү документтерди чогултуп, мамлекеттик органдарга кайрылышы керек. Балдар 18 жашка чейин 3000 сом өлчөмүндө жөлөк пул алууга укуктуу. Эгер балдар жогорку окуу жайга тапшырса, анда жөлөк пулду 21 жашка чейин алып турушат. Мындай жагдайдан улам кароосуз калган балдарга соттун чечими менен камкорчу дайындалат. Эгер эч кимиси жок болсо, балдар мамлекеттин камкордугуна өткөрүлөт. Кыргызстанда мамлекет тарабынан фемицид боюнча жана андан улам жетим калган балдар тууралуу статистика жүргүзүлбөйт. Альмира Абдинова, Азаттык, Ош.